Блогер жана жеке ишкер Айтурган Кошбойлуу. Бул сүйүнүчтүү кабар менен блогер өзүнүн жеке Instagram баракчасында катталуучулар менен бөлүштү. Секелек кезимде эч качан чет элдик жигит менен турмуш курбайм. Бир гана кыргыздын урпагын улайм деген атуулдук сезимим күч эле. Кудайым ошол кичинекей кыздын тилегин кулагынын сыртында калтырбаптыр. Курсагымда дагы бир кыргыз чоңоюп жатат. Сүйүнүчтүн көз жашы куюлуп, экранга тамып, араң жазып жатам. Сен калмуратсыңбы же шамчыраксыңбы билбейм. Апам менин бар экеним эле сүйүнө берет деп ойлоба. Сен жарык дүйнөгө келип, кыргызды бийикке жетелеген инсан болгондо, апаңдын чыныгы сүйүнгөнүн ошондо көрөсүң. Анткени сен жалпы элдин Кудайга жагынган батасы менен жаралган наристесиң деп жазган ал. Ильяз менен Айтурган 2019-жылы баш кошкан. Тактап айтканда, быйыл 6 жылдын жүзү болот. Жубайлар буга чейин эко жолу аркылуу дагы балалуу болууга аракет кылышкан, бирок ийгиликсиз болгон. Мындан бир канча күн мурун Айтурган өзүнүн Instagram баракчасына дагы бир видео менен бөлүшкөн. Анда мен турмушка чыкканыма 6 жыл болгон, бирок ушул күнгө чейин бала жытын тата элек аялдардан төрөбөс келин деген сөз уккан аялмын. Күйөөгө тийип, жаң келин болуп бир ай өтпөй жатып, жаңылык барбы, качан төрөйсүң деген суроолорду угуп баштадым. Ал кезде жаш болгондуктан бул сөздөр 2-3 жылдай көңүлүмө катуу тийип жүрдү. Кийинчерээк акырындык менен ал сөздөргө да көнүп баратканымды байкадым. Бирок бул абал узакка созулбастан сөздөр бара-бара мындан да катуураак, жүрөктү тилчү сөздөргө алмашты. Ал дагы келин төрөйт бекен? Сен келин тияк биякта көрүнүп жатасыңбы? Кетирип башкасын эле алып берсеңер боло. Төрөөсү эринин башын бошотсун. Эркекке аял эмес, бала керек. Эң өкүнүчтүүсү, ушул сөздөрдү мен эркектерден эмес, эне деген статусу бар, баласы менен өзүн менден бийик көргөн аялдардан угуп келем. Бала жөнүндө кеп баштап, сенде жокту сөз кылган айымдар, сиздер мага ушундай көрүнөсүздөр. Акыркы күндөрү ыңгайсыз абалга калбайын дейминби, же өзүмдү коргоп жатамынбы? Айтор, эл көп жерден качып баштадым. Бала табууда аялды гана күнөөлөп келебиз, бирок көйгөй жанындагы түгөйүнүн да болушу мүмкүн экенин коом качан кабыл алабыз? Эгер келинде айып болсо, кайын журт ал келинди бир күндө кармабашын жакшы билесиңер. Ошону билип туруп, аялга күнөөнү кантип коесуңар? Мен сыяктуу бала жытына зар болуп жүргөн айымдар, көрүнгөндөн көңүл күтпөңүздөр. Сиздер үчүн күйгөн бир гана энеңиздер деп жазган ал. Оз көз сайма менен. Интернеттин ылдамдыгы секундасына 300, ал тургай 500 мегабитке чейин. Күчтүү деп ушуну айтсак болот. Үйдөгү телекөрсөтүү бардык манайга ылайыктуу 220дан ашуун телеканал. Нифига себе! 5 онлайн кинотеатр. Тасмаларды, сериалдар менен мультфильмдерди көрөбүз. Wi-Fi роутерди акысыз алабыз. Айына болгону 1080 сомдон баштап. Кошууга жетишебиз. Сайма күйгүзөбүз. Акыркы күндөрү блогерлердин катталуучулары байкагандай, Ильяз жана Айтурган өздөрүнүн баракчасындагы бири-бири менен түшкөн сүрөттөрүн өчүрүшкөн. Бул тууралуу убагы келгенде сиздерге үн катабыз деп жооп беришкен блогерлер. Бул жаралуу тема боюнча Айтургандын жолдошу Ильяз Чыңгызбек уулу дагы өзүнүн Instagram баракчасында бир канча жолу пост жүктөп келген. Үйлөнгөндөн орутушуп башымды, 3 күн өттү туудур эми катынды. Наристелүү болсом эгер болбосом, бага турган мен го неге шашылды? Эч болбосо эки башка турмуш кур, дейт бирөөсү таппай калгыр чачымды. Мээлеримде болгон акыл бул болсо, мен кантейин эшек менен качырдым. Элдер ташбор турмуш деген аламан, эске салып тырмайт улам жарадан. Күлүп туруп тепсе өтөт үстүңөн, тураң албай жерде жатсаң чалажан. Эңсеп жүргөн болбосом да балалуу, ынтымакта өзүм аман жараман. Жокко шүгүр кыла албаган сыяктуу, барга деле сүйүн албай таланам. Врачтарга түк ишенбейм. Жаратканга парынан албады окшойт, жамандыкты башыма салган окшойт. Жалгыз эле менде эмес карап көрсөм, жада калса жеңи жоктун арман окшойт. Бала
балага зарлап жүргөн пенделериң дары деп бары жокту жалмады окшойт. Биз дагы байбичем экөөбүздүн барбаган жерибиз калбады окшойт. Бүтүгүч балага зар пенделердин Кудайым арманына талгак окшойт. Болбой жаткан өкүттү биздеги зар боюнан алдырышат бирөөгө кор. Айбан кылба сүрөй учкан жоруктарды айласыздан кылабыз биз адамдар. Талтайып шашылыш тура калып таштандыга түзеле төрөгөн бар. Тоштошуп кээде жармашкан достордун көнүн кыйбадым. Бир сопу болуп бир ичип тозокко түштүң ыйманым. Бөтөлкө байдан чыга албай бош кетти бир топ жылдарым. Ан ичкен сайын жыргадым, ан ичкен сайын дууладым. Ан ичкен сайын кайбирде апамды жокто кыйладым. Ан ичпей калган кездерден анам мен минтип ырдадым. Эстесем жаным арагай, илжирейт ичим аябай. Эки күн сенин ичпесем эрте кеч бугум тарабай. Этимден азып кетемин эмчектен чыккан баладай. Айла керекен ак молдо азгырды мени ак жолдо. Аракет кылып жүрөмүн аз астананы таштоого. Аракет чакын атаны арзыбай жүрөм мактоого. Экесе менден көп ичкен эрлер бар кейпи келишкен. Бекити бүйүн ичинен бөтөлкө менен өбүшкөн. Дардайып сары текедей талаадан ичем мен ичсем. Эл анан кантип көрбөсүн эси жок менде иниңди. Кар төшкөн мурун шишик көз карашып сырткы түрүмдү. Тартайган кайран байдылда тартыптыр дешет милимди. Сүт куйган чарам толгон жок, сүйөргө балам болгон жок. Аш куйган чарам толгон жок, таңаларга балам болгон жок. Алтындан кемер байланып, айчылык кетсем айланып. Айчылык жолдон келгенде даңа талап чыгар балам жок. Арманым ичтен чыгарып, күмүштөн кемер байланып. Күнчүлүк кетсем айланып, күнчүлүк жолдон келгенде да күлүп бир чыгар балам жок. Үтүм ичтен чыгарып, акшум кару чаткыр менен, ак сарай бүтөт сыр менен. Асырап бала бакпадым да арманда жүрөм муң менен. Өкшүм кару чаткыр менен, көк сарай бүтөт сыр менен. Көтөрүп бала бакпадым да күйүттө жүрөм муң менен. Алтыным бар бүгүчүмдө, асырап бала бакпасам арманым жүрөт ичимде. Күмүшүм бар бүгүчүмдө, көтөрүп бала көрбөстөн күйүтүм кеттиң ичимде. Сүннөттешет жарың менен ойногула. Сүйүп жашап чеп болуп коргогула. Басынтып баарынан төмөн койсоң, баатыр туубай талаялың ойлогула. Алдыңкы отургучту ардагымдан акылсыздар талашкандай болбогула. Там салууна алуу оңой эле, болгону бири-бириңди колдогула. Жөө жүргөндө капталыңдан сүйөгөндү, төмингенде артка унутуп койбогулаң. Жаш неме убалдан коркуби койбогон. Атекай ушунча эле боруң таш белең. Атаң ар кимден ушак эге бугам. Атаң башка аял алдыңа деп бугам. Баарынан бергеңи ойлогонда балдардан жаман урунам. Тосушса балдары атасында томсоро майлама жогунан. Тойпоңдоп чуркаби мен деле. Атекай тосчу эмес абелем жолуңда. Ата турмушта болот салтанат, турса да
güldü açar tarap Kızı çu düşüvi bizdin uyda mas bolup barında talkalap Tom korup tonuna gelgensip Jat çelengedene çalkalap Anda da baykuşi yapakem Senin aybın dile turçu kalkalap Mata boru taş sendeyi jaralgan Bolbostur degen adamdan Aygar günümi bar bekentin Açışkan jüröga sanamdan Duvaldan korkbose janagı jeng u jürök nemeŋa жаңалган Apamdan öydüŋa görsöň da Kan divan çöydele gördüň balаңdan Ataң içine düşüve jalındın Eşigin dalaya jamındın Sızdat sabaldara Jetimde başsınganın айтпаңа şagındın Jogotkon degeni atasın Jogu da meyliŋe barımdın Jettatıp koyçuŋe bir gelip Matekay jıtıŋdı men abdan sagındım Alaymagaŋe munarıp barata tulama tunarıp Kançalık büte taң eken desem kaygıma ulanıp Kaygının jetpeyi tübünü get okşoyt katıma çuvalıp Uşunun barına sen gelseň Atekay unutpay tarelem kubanıp